Сіздерге мурда кабарлагандай түз байланышка кайрадан чыгып жатабыз. Бүгүнкү түз байланыштын коногу Тоголок Молдо айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн башчысы Алмамбет Акматов мырза болмокчу. Түз байланышта сиздердин сурооңуздарга жооп берет. Эгерде айыл аймакка байланыштуу суроолор, пикирлер, сунуштар же кандайдыр бир каалоо тилектер болсо, анда түз эфирдин астында комментарийге, жеке катка кайрыла берсеңиздер болот. Аны эмесе биз баштай элек. Урматтуу Алмамбет мырза, сиздин убактыңызды бөлүп түз байланышка макулдук бергениңерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Аны эмесе сиз даяр болсоңуз баштай берели. Саламатсыздарбы, урматтуу түз эфирдин жалпы катышуучулары, урматтуу Тоголок Молдо айыл өкмөтүнүн жалпы тургундары. Бүгүн биз түз эфирге келдик. Айыл өкмөтүнүн башка маселелерге байланыштуу бардык суроолорго түз жооп берүүгө биз дайынбыз. Рахмат, аны эмесе биз баштадык. Алгачкы эле суроо салып болуп калгандай, Тоголок Молдо айыл аймагына жетекчи болуп келгенден бери кандай конкреттүү иштер жасалды, аймакты өнүктүрүүдө биринчи кайсы маселелерге көңүл бурулду, кандай долбоорлор ишке ашырылды, ошо тууралуу айтсаңыз. Биз Тоголок Молдо айыл өкмөтүнө кызматка 2025 жылдын 1-сентябрында киргиштик. 2025 жылдын 9 айында келип калдык. Биз бир гана кварталга жетиштик. Бир кварталда көптөгөн максаттуу иштерди ишке ашырдык. Бюджеттин талабында бекитилген бардык муктаждыктар боюнча маселени чечкенге жетишип атабыз. Биз 2025 жыл Тоголок Молдо айыл өкмөтү үчүн менимче жемиштүү болду окшойт. Бизде өзүбүздөргө белгилүү болгондой бизге 2 имарат ачылды Актал айылында. Бала бакча жана мектебибиз ачылды. Мектебибиз 2025 жылдын 1-сентябрында бердик. 125 орундуу, 150 орундуу мектеп болду. Мунун наркы 98 миллионго турду. Экинчи имаратыбыз ушул 2025 жылдын сентябрында бердик. Ноябрь айында бердик. Мунун наркы 77 миллион болду. 90 орундуу бала бакча болду. Дагы көптөгөн тиешелүү иштерге жетиштик. 2025-те жетишпей калган жумуштарды планы менен 26-га коюп аткарууга аракетин көрүп жатабыз. Жогоруда мынтип айтып жатасыздар да, Тоголок Молдо айыл аймагы үчүн быйыл жемиштүү болду 2025 жыл депчи. Негизи кайсы маселелерге көбүрөөк көңүл бурулду? 2025 жылга бизде эң башкысы бизде айыл чарба тармагы эмеспи. Нарын облусу, анын ичинен Актал району биз айыл чарба багытына көп басым болгон экен. Биз ошол басымдарды толук аткарууга жетиштик деп ойлойм. 2026-га ошол айыл чарба багытын суга суу жана башка бардык маселелерди өз убагында чечүү үчүн атайын каналдарды тазалоо, каналдарды проектке киргизүү боюнча иштер жүрдү. Атап айтканда, Ак Кыя айылында 25 километр канал кирип атат. Бул мамлекет тарабынан курула турган проектси бүтүп калды долбоору. Бул долбоор бүтсө, Актал айылындагы 25 километр канал тазаланат. Андан сырткары биз жалпы механикалык тазалоо менен 5 километр каналды тазалоо планына туруп атабыз. Быйыл бир айдын ичинде суга суусу берилгенге чейин бардыгын тазалап, элге уюштуруп жетишүүгө биз аракетти толук көрүп атабыз. Рахмат. Урматтуу биздин көрөрмандар, түз эфир Актал райондук мамлекеттик администрациясынын колдоосу менен жана Тынык жамааттык мультимедиа борборунун демилгеси менен ишке ашып жатат. Бул түз байланыштын негизги максаты ушул айылдарда же мекемелерде кандайдыр бир жарандардын суроолору болсо, аны чечүүгө же билдирүүгө убактылар болбосо, ушул түз эфир аркылуу байланышып, маселелерди, кандайдыр бир көйгөйлөрдү чечүү максатын көздөйт. Азыр анда элден келген суроолорго төрөлүк. Нурсултан Тоголок Молдо айылынын тургунунан суроо келген.
Тоголок Молдо айылында 2 жыл мурун тагыраак 2024 жылы кичи футболдук аянтча курулган. Бирок бүгүнкү күнгө чейин бир да адам кирип бир топ тебелек. 2 жылдан бери күнгө какталып, газону деле сапатын жоготуп жатат. Өткөн кышта кара алдында жатып зыянга да учурады. Урматтуу Алманбек мырза, сиз келгенден бери бул маселе боюнча кайрылып эле жатабыз, бирок жыйынтык чыкпай келүүдө. Бир жылдан бери аянтчаны ачып, бул көйгөйдү чечүүгө эмне тоскоолдук болуп жатат? Миллиондогон акчага курулган аянт чирip эле жок болуп кетеби? Туура, бул кичи футболдук аянтча боюнча бул стимгранттан келген. Наркы 3 миллион 500 миң менимче жаңылбасам. Стимгранттан ушул эле сыяктуу бул Актал айылында да бар да бизде. Бул долбоор боюнча башында 24-жылы ишке ашканда долбоору түзүлгөндө сметадагы эки башка болуп калганда жазала турган жумуш долбоор менен кетпей смета бөлөк түзүлүп калган. Ошол себептүү бүгүндө муну биз мамлекетке каттоого алдыра албай жатабыз да. Себеби жанагы проекти башкача түзүлүп калган, сметасы башкача түзүлүп калган. Бул боюнча дагы биз бюджетке кеңешке дагы сунуштадык, 26-жылда сунуштап атабыз. Анан быйыл мен ойлоп атам, ушул чукуларда бир майга чейин бүтүрсөк деп, проектти гана өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк болуп атат да. Мынтадап да өзүңөр айтып атасыңар го, 3 миллиондон каражат, 3 миллиондой каражат кеткен деп, жана ошончо миллионго каражат курулган каражат, сметасы бөлөк болсо, долбоор бөлөк болсо, курулуп калса, ачылган боюнча иши бек турса, мындай жетекчи катары кандай иш аракеттерди жасап атасыңар ушуга? Буга биз эми мисалы мояка кайрылдым, мондай болду, бияка кайрылдым, мындай болду деген бир конкреттүү жактарга биздин бул үчүн эле бир жолу бар бизде. Бул жергиликтүү бюджетке гана сунуштай алабыз. Кошумча акча бөлдүрүү боюнча. Кошумча акча бөлдүрүп, белгиленген проекттеги развивалкасын жасатып берүү да биздин милдет. Ушул эки полянын бүгүнкү күндөгү маселеси ошол развивалкасы болуп атат. Демек ошо кийинип, чечинүүчү жайынан айырма болуп атат. Айырма болуп атат да. Эгер ошол бүтсө эле бизге маселе чечилет. Бирок чечиш үчүн бизге каражат керек болуп атат да. 500 миңден миллион сом 2 айдын маселеси чечилген турат. Быйылкы да бюджетке сунуштадык, тилекке каршы кабыл алынбай калды. Анан биз жанагындай проектиге өзгөртүү кесип кабыл алууга аракетин көрүп атабыз бүгүнкү күндө. Мындай 500 миң сомдон миллион сомго чейинки каражатты сиздер жергиликтүү кеңештен бөлүп берүүгө сунуштадыңыздарбы же башка кеңештин бюджетке сунуштадыңар? Бирок алар 26-га сунушталды бул бюджетке. Себептерин айта алышкан жокпу, билдиришкен жокпу, анткени бул ошол аймактын эле кызыкчылыгы үчүн болуп аткан имарат экен да. Себеби булар депутаттар баягы бюджеттин тартыштарын эске алды окшойт деп ойлоп атам менимче. Сунуштадык, эгер колдоого алган кезде биз толук төлөп элек да 1 айдын ичинде. Башка эч кандай каражат каралбайт да буга. Мотордон бери жатат да маселе. Жок, ошол улам эле эми мүмкүн баягы кызмат деген кызмат. Силер бир күнү башка жакка отуруп кеткенде да бирөө келет, ушул кепти айтат. Анан бул 3 миллион сом болду деген бул мындай талаада чачылып жаткан каражат эмес, бул аябы кандай чоң каражат. Бир айда түрөлгөн аракет болуп атат, Кудай буйрса. Айдын бирине чейинчи. Ушул ичинде чыгар, элге пайдаланууга берилет атабыз. Рахмат. Анда кийинки суроолорго өтөлели. Аккая Көкжар айылдарына жаңы түшкөн көчөлөргө качан шагыл төгүлөт деген суроо түштү эле. Аккая Көкжар айылында Кудай буйрса быйылкы бюджеттен жергиликтүү кеңештин депутаттары бөлдү. Азыр бизге жаңы келип атпайбы? Биз дагы ушул өзүңүздөр билгилүү болгондой айыл аймактарга жайгашкан турак үйлөр, тосмолор чектөөсүн алып 15 күнүн аралыгында тиешелүү чарасын көрүп, жылдырып, анан ошол планга ылайык муну толук төгүп беребиз. Көкжар айылынан Усмоналиев Маралбек таза суу ремонту боюнча сурайын деп эле арис аркылуу өтүптүр. Ремонту жөнүндө сурап атат. Тоңдоп түзөсө, Аккая айылыныкы ремонттолуп Көкжар айылы ошол бойдон калат деп жатышат. Таза сууга такыр көзөмөл жок. Ар ким каалагандай эле киргизип алышкан. Кээде бир үйгө 2-3
суу түтүгүн киргизгендер да бар. Мисалы скатына өзүнчө, бакчасына өзүнчө, коросуна өзүнчө киргизе алышкан дейт. Суу, таза суу кандайча көзөмөлгө алынбай калды. Анткени калпайтса калпайтпайт деп коет эмеспи? Демек Варыстын долбоору боюнча бизге проект келген 39 миллион. Бүгүндө биз биринчи этабы бүттү, тандоосу социалдык маселелерде. Бизде акыркы чечим кеңештен каралды. Ошондо Аккыянын таза суусу биринчиден коюлду быйылкы жылда. Эгер Арыстын долбоору менен биз этабы менен бүтүп каржылоо башталса, тиешелүү суу кире турган бардык маселесин коюп беребиз жанагы тандалган тандоо боюнча. А Көк Жар айылынын таза суусу ремонттолбойбу ошондо? Көк Жар айылына мен баягы биз быйылкы сунуштаганбыз. Баягы жалпы жаза айырбайт экенбиз, биздин каражатка туура келбейт. Алмаштыра турган жерлерин быйыл алмаштырып берет атабыз. Кооптуу, авариялык абалга келип калган ушундай багыттагы майда нерселердин баарын быйыл калыбына келтиребиз. Бирок чоң долбоор болбойт да. Чоң долбоор болбойт. Анан кийинки этапка да сунуштаганга аракет кылабыз. Кеңеш жөнүндө айтып калдыңыз, мен кеңеш жөнүндө мага абдан көп суроо түштү эле. Анткени Тоголок молдо жанагы спорт аянтчасынын дагы 500 миллион сомго чейинки каражатты дагы өздөрүнүн аймак үчүн мен эми ал жерде кандай ситуация, кандай кырдаал бар экенин билбей турам, бирок андан дагы мындай акча каражатын бөлүп берүүдөн баш тартышты деп атасыңар. Анан азыр Аккыяны да тандап алдык, ошол кеңештин чечимимен деп атпайсыздарбы? Негизи мындай деп сурагым келип атат. Кеңеш боюнча бир суроо эле, ошону кошуп берейин деп атам эле. Тоголок молдо айыл аймагын дейт. Айыл өкмөт эмесе кеңештин төрайымы башкарат дейт. Ансыз ал төрайымсыз иш бүтпөйт деген суроо келди эле. Бул жерде кеңеш элдин муктаждыгы болуп атса, кеңеш ошол нерсе маселени чечип бербей калган жагын кандай түшүнсөк болот? Анан кеңештик төрайым айыл өкмөттө эмес эле төрайым башкарат деген пикирге жообуңузду айтсаңыз. Бул эми кеңеш Кадрга чейин киргишет деген суроо болчу да. Бул эми башында болуп келсе керек. Мен дайындалгандан бери биз бардык ишти өзүбүздүн деңгээлде чечкенге бардыгына аракеттенип атабыз. Кеңеш өзүнө тиешелүү маселесин өзү карайт. Бюджетти бекитет, бюджеттин аткарылышы боюнча маалыматын алат. Биз ошондой талап менен келе атабыз. Айыл өкмөт өзүнүн чегиндеги иштерди өзүбүз кылабыз. Биз ага чейин кирүүгө жол бербейбиз. Рахмат жообуңузга. Негизи кеңештин төрайымы чечет бардык маселени деген көп адамдардан суроо түшкөндө, ошон үчүн мен суроога мажбур болдум. Аны туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. Анда кийинки суроого өтө берели. Сиздер негизи сентябрдын биринде жумушка кирген деп атасыздар. Анан ошо киргенден бери мисалы айыл өкмөттүн жетекчиси катары адистериңер менен чогуу канча жолу ошол аймактарды кыдырып, айылдарды кыдырып эл менен жолугушуп, эмне көйгөйлөр бар, эмне муктаждыктар бар, ошону мындай көзмө көз сүйлөшүп чечтиңиздер, чече алдыңыздар. Анткени аймак чоң. Бизде айыл аймак Актал районунда чоң аймагыбыз да, бардык жагынан чоң. 6 айылдан турабыз. Актал, Жаңыталап, Карой, Кадралы, Аккыя, Көк Жар. Биз келгени эл менен жолугушууга 4 жолу жолугуштук. Эң биринчи сапарга жолугушуу администрациянын башчысы Нурлан Мамытович менен жүз жолукканбыз эл менен. Бардык маселелер айтылган, жазылган. Андан сырткары өзүмө тиешелүү тармактагы айылдагы аткара турган иштер боюнча калк менен көп жолугуу болду. Ар бир айылды кыдырып мен өзүм да коомдук кабыл алуу уюштурдум. Колумдан келген жетишинче ар бир айылга барып, тиешелүү арыздарын алып, карылууларын угуп, бардык аракетин көрдүк. Мисалы азыр мамлекетте мунапыс маселесинде биз элди бара кылбайлы дедик. Ошондо биз тиешелүү адистерин алып, ар бир айылда болдук. Бир күндө болдук. Бир айылда 70 кишиге биз
тиешелүү биздин айыл өкмөттүн токтом буйруктарын чыгара бердик. Алардын баарын жаңы талапка борборго ора кылбастан биз барып жеринде ошол максаттуу иштерди чечкенге аракет кылдык. Дагы суроо сиздин аппаратыңызга байланыштуу. Айыл өкмөттүн аппаратында азыр ошо мунапс боюнча элдерди кыдырдык, анан коомдук кабыл алууну дагы уюштурдум деп атасыңар. Анан мындай суроо түшүп атат да элден. Айыл өкмөттүн аппаратында иш жок, адистер элдик айылдар кыдырып келбейт. Контора жанагы имаратка барганда, айыл өкмөттүн имаратына барганда такыр киши таппайсың, жумушун бүтпөйт. Тургундар барып кайра келип бир канча убак болушат. 4-5 айдан бери катышы жок, ооруп жатат деп ордуна бир жаш адисти койду жаңы эле. Бизде жумушка келбей коюу, кечигип келүү тартиби жок. Андай учур бизде болбойт. Эми кыш мезгилинде тиешелүү аймактарга кыдырып чыгарга жок да. Эми бул жылы буюрса биз выездной кылабыз баардык жумушту. Баардык аракетти. Ал жанагы катчы боюнча айтып аткан бизде катчыбыз репти көргүдө. Анын милдетин аткаруучу болуп добровольец дайындалган экен. Ал киши ден соолугуна байланыштуу ал дагы больничныйда болду. Катчы боюнча бизде азыр маселе жок. Катчы жумушта отуруп милдеттүү жумуш жүктөлгөн адисибиз кабыл алат, тиешелүү справкасын берет, кагаздарын берет. Рахмат. Негизи иш бар жерде сөз кемчилик болот. Анан бирок мен мисалы ошол аймакта жашабайм, ошол аймактын элдеринин суроосу болуп атат да мынча. Анан эл жөн эле мындай контролго барсак дейт, анан биз убарылып атабыз деп жөндөн айта бербейт болушу керек деп ойлоп атам. Эгерде балким бирөө калып айткан болсо, экөө калып айткан болсо, үчөө калып айткан болсо, анда азыр байланыш бүткөнчүлүктү да элдер жок, калып айтып атасыңар деп айтышат да. Эгер контордо барып адистер таппаса, мага чыксын. Силерде ордуңарда жок болсоңорчу. Анткени айыл өкмөттө ошондо отурбайт деген суроо келген да. Катчы бар. Катчы өзү 4-5 айдан бери ооруп жумушка чыкпай аткан болсо, жаңы эле жашка отурсаңар, анан өзүңөр болбосоңор, катчыңар болбосо, адис болбосо, анда толук молду айлайм, анда кимдер иштеп атат анда? Мамлекеттен айлык алып анда кимдер иштеп атат? Курт суроо берип атасыз да, мен дагы курт жооп берип коюп элем, бирок саясат мен түшүнүп атам сөзүн. Мен контордо кечке отурсам, эмне жумуш бүтөт? Жокто миграция отуруш керек, жооп бербе? Мен контордо отурсам эмне жумуш бүтөт? Мен жөн жерге кетпейм, выездной кетем. Жыйындарга чакырууга кетем, проектке чакырат, жыйындарга чакырат. Ал эми катчы, менин өзүмдүн катчым ошол жерде отурат постоянно. Эч жака кеткем жок. Катчы өзүңөр айтып 4-5 айдан бери жок болчу, больничныйда азыр. Мен айтып атпаймынбы? Отурат, дайындаганбыз, жылбайт да отурбайм. Катчы бар, катчы жок, үзгүлтүк болгон жери жок. Саясат болду. Мен дагы башында айтып бердим. Биз ишке киришүүгө жол бербейбиз. Дагы жок айтып атпаймын. Маралбек дагы суроо бергиле. Бизде айыл баш иштебейт дейт. Акыя көк жар болуш керек. Менимче жаштардан койсо болбойбу иштей тургандардан? Эмнеге болбойт? Негизи айыл башчылардын ишин дагы өзүңөр көзөмөлдөйсүңөр, Көзөмөлдөйбүз. Элдик жыйын өткөзөбүз. Элдик жыйынды баштап атабыз. Бүгүн Акталда болдук. Кийинки график менен дагы 4 айында кыдырабыз. Ошол кыдырууда элге чыгып талабын айтсын айыл башчы боюнча. Биз чарабызды көрөбүз. Буга чейин мындай айыл башчылар иштебей атат деген эскертүү болгон эмес да силерге? Же буга чейин айтылып келгенде? Жок, азыр мен биринчи суроо болуп атам. Анда ушу Акыя көк жардан ушундай суроо түшкөн. Усманалиев Маралбек, мүмкүн болсо эми айылдарда чын эле ишти алга жылжыш үчүн кээде иштин көзүн билген жаштар дагы ишке тартууга туура келет. Анда азыр дагы бир суроо түштү эле. Саламатсызбы? Тоголок болду айыл өкмөтү оштоп тууганга суу чыгартып акчасын бербей, ызы чуу болуп атты эле, ошол иш кандай бүттү? Же бул иш боюнча маалыматыңар жокпу? Бар. Карой айыл боюнча айтып атса керек. Бул дагы ашар жолу менен башталган жумуш экен. Бул жумуштун
Этеги азыр чыга элек бүгүнкү күндө. Азыр эл уюшулуп бул булактын башына кошуу аракетте жүргөн былтыры. Ооба. Асканакай гана жумуштары калды. Ал жумушу бүтсө, Кудай буйрса, булакка кошобуз. Бирок элдик жыйын кылабыз. Элдик жыйын менен оштоктор туугандыктар аны кошо чакырышыбыз керек. Алда дооматын айтып атат. Акчасын төлөйгө чечилүү менин каражаттарым берилет деген. Эл менен кеңешип. Демек бул маселе дагы бүтүлө экен да. Бул маселе аягына чыга элек. Бирок Кара Ойдун таза суусу боюнча 2025-жылы курултайда көтөрүлгөн маселе. 2025-жылы көтөрүлүп, Кувейт фондуна сунушталып теоз даярдалып атат. Кудай буйрса, быйыл же аркы жылы ишке ашат деп бизге билдирүү беришти да. Кара Ойдун таза суусу боюнча. Урматтуу биздин көрөрмандар, түз эфирде, түз байланышта Толук Молдо айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн башчысы Алмамбет Акматов мырза болуп атат. Эгерде ушул аймакка тиешелүү сиздерде суроолор, ой пикирлер болсо, анда комментарийге же көрсөтүлгөн номерге, WhatsApp номерге жазсаңыздар болот. Анда кийинки суроого өтөлели. Сиздерде муниципалдык ишкана бар эми? Бизде бар, муниципалдык ишкана бар. Бул дагы ошо сиздерден тургундардан келген суроо болчу. Муниципалдык ишкана айыл өкмөткө баш ийби же депутаттаргабы? Эмне үчүн муниципалдык ишкананын ишине, техниканын айдоочуларына чейин депутаттар өзгөчө дагы эле төрайымдын ататып, төрайым чечим чыгарып жатат. Ушул туурабы дейт? Муниципалдык ишкананын башкаруусу бизде. Айыл өкмөттө? Бардык башкаруусу бизде. Бардыгын биз өзүбүз көзөмөлдөйбүз, баарыбыз карайбыз. Айыл өкмөттө кеңештин киришүүгө эч кандай тиешеси жок. Бул ким айдаш керек, ким тактыкташ керек, биз ишканага беребиз. Ишкана тартибинде кандай айдоочу талапка жооп берсе, ошол айдоочу ошону айдатат. Анда кийинки суроого өтө берелик. 2025 жылы Толук Молдо айыл аймагына тартылган жалпы инвестициянын көлөмү канча сомду түздү? Эми жалпы аймак жөнүндө сүйлөшүп туралык. Бизге Толук Молдо айыл өкмөтүнө жалпы 2025 жыл үчүн 195 миллион 312 миң 493 миң болду. Мунун ичинен 9 миллион 487 миң 543 сом ички, ал эми сырткы 185 миллион 839 миң 950. Бул былтыркыга болду. Булар биз бардыгын коштук, жанагы жаңы ачылган объектилер. Андан сырткары бизде Кыргыз Республикасынын президентинин өнүктүрүү фондунан бизге 12 миллион 853 миң 600гө атайын спецтехникалар келген. Ушунун баары коштук, ушул сумманы түздү. Бүгүнкү күндө бизге Толук Молдо айыл өкмөтүнөн ошол жогоруда айтылган техникадан бизге 2 миң берди. Сенокосилка жана атайын мусор чыгарыучу техника. Кийинки суроо, анда сиздердин аймакта Толук Молдо айыл аймагында коомдук уюмдар менен, жаштар уюмдары менен, жеке ишкерлер менен кандай иштерди жүргүзүп атасыздар? Алардын муктаждыктары, кандай муктаждыктары бар экендигинен кабарыңыз бар болуш керек да. Мисалы, жеке ишкерлер менен кандай иштер жүрүп атат, канча жумуш орунду түзүлдү дегендей. Бизде основной жеке ишкерлер менен бизде туристтик багыттагы ишкерлер көбүнчө, алар Соң көл жайлоосуна чыгат эмес. Бизде 12 ишкер бар. Бул боюнча биз ишкерлер менен администрациядагы көп жолугушуулар болду. 2026 жылы аткарыла турган, ошол ишкерлер тарабынан, биз тарабынан аткарыла турган баардык суроо жооптор ушул администрациядан алынды. Бул ишкерлердин Соң көлдө иш алып баруусу боюнча жаңы тартип киргизип атат. Бизге ошол тартип боюнча тиешелүү тапшырма берсе, ишкерлерге түшүндүрүп, багытын көрсөтүп, ошол боюнча толук майдын бир нече иш алып баруусудар болот. Чоң рахмат. Кийинки суроо жаңы эле келип түштү. Ал суроо Куртка айылындагы Жумамамбет жана Асылбек Кожеков атындагы көчөлөргө шагыл төгүлдү, бирок шагыл эмес, ал абдан чоң, мындай чоң таштар экен.
биз ушул маселени чече албай атабыз. Жаңы эле өкмөткө келдик, өкмөт дагы азыр жок экен, администрацияга кеткен экен деген маалыматты айтышты. Түзөтүп экениңизди айттым мен болсо. Анан бул эмне болгон шагыл? Бул боюнча 2025 жылы 3 ай болду деле. Жылдын этегинде которулган. 500 миң сом, 500 миң сом которулган. Бул жыл этегинде которулганга байланыштуу толук бүтпөй калган да. Төгүлгөн шагыл элдер баягы туура айтат. Кесе керек төгүлүп калган. Бирок калыбына келтирсе болот аны. Ошол жумушту муниципалдык ишкана аягына чыгарат быйыл. 10-15 күндүн ичинде. Бүгүнкү күндө бардык техникалар ишкананын техникасы жаңы талапта турат. Азыр ошо биз депутаттарды дагы мындай айылдагы бир нече жарандарды чогултуп алып, ушул айыл өкмөткө сүйлөшөлү деп келдик эле. Азыр ошол маселе менен деп чалышты да. Анан ошон үчүн бул маселени дагы биротоло сурай кеткенге туура келип атат. Анткени анын жумуштун аягына ишкана толугу менен чыгарат. Тиешелүү бөлүнгөн май каражаттары жакшыртылып, жолду калыбына келтирип түздөп беришет, э? Эми бюджет жөнүндө сүйлөшөлүк. Бюджеттик процесстерге аймактарда элдин катышуусу кандай, коомдук угуулар кандай деңгээлде өтөт? Адатта коомдук угууларга жергиликтүү тургундар көп катыша бербейт. Биз активдүү эмеспиз, биздин өзүбүздүн бюджетибиз эмнеге кетип атат, эмнеге бөлүнүп атат дегенге келгенде биз көбүрөөк мындай кайдыгер мамиле жасап коебуз. Бирок сиздердин аймакта ушул бюджеттик процесстерге элдин катышуусу кандай? Бизде туура айтасыз, коомдук угууга биздин жакшы күнөөлүү экен. Бюджет кабыл алууда коомдук угуу кылып, жердин баарында ушундай. Жердин баарында айылдарда уюштуруп, коомдук угууда талкууланган, бюджетке сунушталган бардык маселе кириши жөнүндө эл арасында кичине активдүүрөөк эмес экен. Быйыл дагы ошондой негизде болуп калды 26 жылда. Анан 26 жылдын этегинде декабрда биз ар бир жашоочунун коомдук угууга келүүсүнө суранып атат быйылкыга 26 этегинде. Бардык айылда чечиле турган кандай көйгөй бар. Бардыгын коомдук угууга салып, биз өзүбүздүн планды бекитип анан кеңешке сунуштаган. Негизи ушул айтып атпайсыңарбы, өзүңөр билет, ушул кичине катышуубуз начар болуп атат депчи. Ушул элдин активдүүлүгүн көтөрүш үчүн кандай иш аракеттерди жасасак болот? Ошол бюджетке, бул бюджет сенин акчаң, бул бюджет биздин айылдын акчасы, аны биз ушундай мындай маанилүү тармактарга бөлүшүбүз керек, иштерге бөлүшүбүз керек, сен ага кайдыгер болбошуң керек деп элдин аң сезимин ойготуш үчүн жетекчи катары кандай иштерди жасасак бизге ушул жыйынтык берет деп ойлойсуңар? Мен ойлойм, бул баягы бюджеттин бекитилиши боюнча бизде аймак чоң эмеспи? Бюджеттин бекитилишинде талаш тартыштар болот. Элге эң максаттуу эле түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек болот да. Коомдук угуу менен жергиликтүү бюджет бекиле турганы жөн. Акчаларыбыз каяка сарпталат? Каякта жумуш жасайсыздар, каяка бересиздер. Коомдук угууга бекилип, биз аны иштеп чыгып, анан кеңешке сунуштап. Бул процессти азыр жакшы түшүнбөй атышат да. Процесс бюджеттин бекитүү процессинин максаттуу иш аракеттер эле жасалыш керек деп ойлойсуң. Максаттуу иштер менен түшүндүрүү иштери коомдук угуу негизинде бизге сунушталып, биз иштеп чыгып бардык бюджеттин кабылданышын анан кеңеш бериш керек. Рахмат. Айыл аймактын тургундары ошол сиздердин бюджет каяка кетип атканын каяктан көрө алса болот? Каяка жумшалып аткан акчаларын кайдан көрө алышат? Биз 6 айлык, 12 айлыкта элге ачык маалымат берели деп атабыз быйыл. Бюджеттин аткарышы боюнча 6 айга бюджетте кандай акча коюлган, канчасы освоить этилди, канчасы иштелбей калды. 9 айда да ошол тартип менен, 12 айда да ошол тартип менен өткөнгө бара атабыз да биз дагы. Эми салык жөнүндө сүйлөшөлү. 2025 жылы канча сом салык жиналды жана анын аткарылыш пайызы канчаны түздү? Бизде салык 14 миллион. Канча план берилген негизи? Бизге план ошо 14 миллион берилген. Бардык пландан биз 25 жылда толугу менен чыктык.
толугу менен чыктык салыктар боюнча. Жанагы салыктан тышкаркы төлөм деген бар. Ишкана чечилүү, жайык, таза суу, таштандыруу боюнча. Үстүлүккө каршы 9 айда келгенде 18% эле, анан 3 айдын ичинде 59%га көтөргөнгө аракет кылдым. Быйыл болсо, Кудай буйрса, берилген планды толугу менен 12 ай чыгышы керек. Эң жогорку план ошо. 6 айга кандай план койсо, биз ошого чыгышы керек. 9 айга план койсо, ошого чыгышы керек. 12 айда биз толук жапканга аракет кылышыбыз керек. Салык жөнүндө сурап аткандын себеби, салык боюнча суроо келген да. Салыктан план жок, аткарылган жок. Муниципалдык ишкана боюнча да план артпайт. Муниципалдык ишкананын жасаган иштери жок, чогулган акча айыптарынан ашпайт, анан кантип иштешет? Мен ушу башта айтып өткөм, жанагы салыктык эле эмес төлөмдөрдү ишкананы айтып бердим. Жанагында процесс болуп калган да. Бул элдин төлөм убагында чогулбай калган. Жанагы 18% отуруп калган. 18% 9 айга жок деген нерсе болуп калды да. Анан ошол кезде эми баягы 25-жылы ишканада жетекчи алмашуу процесси көп болуптур. 5 жетекти алмашып, мен 5-чисин катып тартып иштеп аткам. Талапты коюп атып, ушу 59га чыктык да, 3 айдын ичинде. Айлыктары чогулган каражаттан ашпайт дейт алар. Муниципалдык ишкананын кызматкерлери айлык албаса, же азыр биз көтөрүп койдук, 59% деп атпайсызбы, анан айлык алып иштеп атышат азыр. Бүгүнкү күндө эми айлык боюнча ишканада кичине солгунураак болуп атат. Себеби бизде ишкананы билесиз да. Хозурашор, баардыгы хозурашор болуп атат. Майдан баштап биз ишкананын кызматкерлеринин айлыгын толук бергенге аракет кылып атабыз. Айдан айга кечиктирбей, кадимкидей табел менен толтуруп, мен бул боюнча тапшырмамды бердим. Бизде ишкананы көтөрүү боюнча гана бир маселе эле. 2026-жылга мен бюджетке сунуштадым, субсидия депчи. Субсидиясы чечилбей калып, ишибиз солгунураак болдук да. Биз мага бюджеттен ишканага жардам бергенибизде, где-то 700 000 сомду сунуштадык окшойт. Биз сезондо жумушту аткарып, бюджет болча жакшы жардам бермек. Бирок ошого карабай биз май менен кызматкерлердин айлыгын жана тиешелүү ишкана пландара, жай аткаруудагы иштерге үзгүлтүк кылбай деп сүйлөшүп атабыз. Рахмат. Кийинки суроо, салык чогултууда боюнча эл менен кандай көйгөйлөр кездешип атат? Же баягы биз салыкты мындай аркасынан түшүп алмайынча бергенбиз да негизичи. Анан ошо көбүрөөк кандай көйгөйлөр кездешет салык чогултууда? Салык чогултууда эң негизгиси элдин кичине кайрыгер болуп атат. Салыкты төлөөнүн баягы тартиптери бар да. Ошол процесске элдер көнө албай атат да. Биздин адистер качан кыдырып, эшигин такылдатып, барып, сурамайын бизде салык бербейбиз. Төлөмдөр жүрбөйт да. Бардык төлөмдөр ошондой. Демек анда элдин дагы ушул салык төлөө маданиятын жогорулатуу, салык төлөө сезимин ойготуу үчүн да бир бизге кандайдыр бир иш-аракеттер, түшүндүрүү иштери керек окшойт да. Тендер жөнүндө суроо бар эле. Тендер бизде убагында өтпөйт. Бухгалтерия дагы өзүнчө эле көп болуп ашкан дейт. Аймакташтыруу болгону кошулган айылдар жетим баладай эле каралбай калды. Саны бар, сапаты жок адистер толтура. Бирден компьютерди кармап, ойноп отурушат дейт. Тендерлер менимче 2025-жылы ошол солгунураак болсо керек. 2026-жылга биз тендерлерди үзгүлтүк кылбайбыз. Себеби баягы айтылып атса керек, жыл башынан баштап бала бакчадагы тамак аш боюнча тендер кечиккен. Ошол себепти айтып атса керек. Бул себеп кечиккени төлөмдөрдүн аз чогулушу да. Мисалы, ата-энелерден төлөм 50 000 сом чогулса, заявкада көрсөтүлгөн ал 200 000 сом да. Ошол себептүү гана кечиккен.
Быйылкы тендерлер эч качан себепсиз кечпейт. Негизи ушул жана жогоруда айылдарда жолугушуу өткөрдүк деп айттыңар. Анан 2026 жылдын 11-нен баштап, 20-сынан баштап ошо айылдарда район жетекчилиги ар бир айылда жолугушуу өткөрдү. Ошондо Кадырал айылына барганыбызда дагы элдер ушул тендер жөнүндө көбүрөөк маселе көтөрүшкөндө, жаштарга жер маселеси чечилбей 2018 жылдан бери кезекте турушат дейт. Негизи жаштарга турак жай салуу үчүн жер маселеси бул көптөн бери келаткан маселе. Анан бул жаатында аймакта кандай иштер бар? Бизде жаштарга жер берүү боюнча Ак Кыя айылында 6 гектар трансформацияланып берилген. Бүгүнкү күндө биз азыр мунапыстын чечимин күтүп атабыз. Мунапыс бүтсө биз ар бир тургундун огородун уплотнение ченөө менен ашык огороддорун алып рейдке келтирилип атат быйылчы. Бул план былтырдан коюлган экен. Быйыл Кудай буйрса архитектура башкармалыгы кошосуп бизге чыгып берилип атат. Мунапыс бүтөр менен уплотненияны жүргүзүп, ашыктарын тактап, кезегинде турган жаштарга Аккайга берилген. Ал эми жаңы талапта бизге жаштарга бере тургандай атайын бөлүнгөн жер жок болуп атат. Ошол жагы маселе болуп атат бизде жаңы талапта. Ал эми кароодо болсо жаңы ген план бекип берди. 2026 жылда Кудай буйрса чукулга кирет. Кадыралы анан кароодо ген планы. Биз ага ошол жаштарга турак үй салуу боюнча да планга киргизилген экен. Ошол кароодогу каралган жер чечилсин. Кудай буйрса рейд менен беребиз. Кароодо да ошол маселе бар. Огороддун чоң тоскоолору бар. Токтомдо 28 соток деп көрсөтүлсө, 50 соток пайдалангандар бар. Ашыгыраак пайдалангандар бар. Биз жана уплотнение токтолбодумбу. Ошол негизинде таратып бардыгын. Айылды рейдтеп алып сыртка чыгарабыз. Айылды рейдтеп анан сыртка чыгабыз. Буюрса, рахмат. Эми жазгы жер айдоо жумуштарына өтөлү. Жазгы жер айдоого даярдыктар кандай аймакта? Жазгы жер айдоого бүгүнкү күндө кыргызстандар өз камын көрүп атат. Мамлекет тарабынан 74 сомго мамлекеттик резервдер фондунан берип атат окшойт. Дизель отуну бүгүнкү күндө бардык жарнамага берилип атат. Заправкада 80 сом болсо бүгүн 74 сом деп талон менен берилген да. Андан сырткары бизде үрөн чарбалары бар, үрөндөр туруп атат. Дыйкандарга берилип атат, жарнамага берилип атат. Тиешелүү үрөндөрүн алса биз бардык уюштура турган, биз айылдыктын колдон келе турган жумуштардын баарын уюштуруп беребиз. Ошол эле суу каты, ошол эле каналды тазалоо, арыктарды чаптыруу, Кудай буйрса 6-сынан баштап толук менен баштайбыз. Ошол аймакта айдап себүү иштерин өз убагында бүткөрүү үчүн техникаңыздар канчалык деңгээлде жетиштүү? Техника бүгүнкү күндө жетиштүү. Былтыр 48 техника катышкан экен. Быйыл да ошол эле санда катышат. Тиешелүү деңгээлде чыгарабыз буюрса. Бул негизи ошол муниципалдык ишканадагы техникалардын сакталышы кандай? Ал кайсы бир жерде мындай атайын имаратта сакталабы? Бул боюнча да бизде маселе, ошо техниканын турушу боюнча. 2024-25 жылдары Актал айылында атайын гараж салуу токтоп калган. Бул бүт эле экен. Бул бүткөрүп, ошого турукташтырууга алып келип атабыз. Бир жерге киргизип, бир жерден тегилгендей кылыпчы. Кайсы убактарга ошол гаражды бүтүрөлү деп пландап атасыздар же ал үчүн дагы Азыр жаз келип бизде ишкананын техникалары график менен ар бир айылга бир жумадан чыгып атат. Анан бизге баягы сезондук тиешелүү техникаларды маал менен чыгарып, тиешеси жок ошол кездегилерди жанагы гаражга коюуга аракетин көрүп атабыз. Чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, биз Тоголок Молду айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн башчысы Алмамбет Акматов менен көрүшүп жатабыз. Кийинки дагы бир суроо келип калган экен, ошону берейин. Үй чымай 74 сом болгон менен ар ким өзү барып, банкка төгүп, квитанцияны дүмүрчөктү департаментке алып барып бериш керек.
Анан талоон келгенде ардын өзү барып алып келиш керек дейт. Кандай айырмасы бар? Айылдан келип кетип кайра эле карапайым эле ороп жатпайбы? Ушул жагын жетекчи катары жеңилдетип, адистер иш алып барса болмок да дейт. Бул боюнча конкрет айтып коеюн. Дыйкандар ар кандай алат, бирөө 50 литр алышы мүмкүн, 100 алышы мүмкүн. Биз азыр айыл баштарына тапшырма берип атабыз. Талон менен алган дизелден отундарды чогултуп бир жерден бөлүп. Биз азыр петролды 100 литрден ашыкты, везной бар. Ордунан көтөрөт. Ордунан көтөрөт. Биз ар бир айылга талон менен алынган солярканы алып келишсе, бир жерге чыгарып коюп бергенге мүмкүнчүлүк бар. Буара болуп ар бир дыркан келип 20 литрден көтөрүп алып келгенге болбойт. Биз жанагындай алып атабыз. Барат жеринде барып солярканы коюп берет. Ошо аймакка барып. Аймакка барып. Чоң рахмат. 100 литрден ашкан болсо, аймакка барып. Мисалы бир көчөдө бир 5 киши 100 литрден ашыгыраак ала турган болсо, ошол айылга мисалы Курткага, Акыяга барып. Жаңы талапта бардыгы чогулуп 200 литр ала турган болсо, бир жерге жаңы талапка кирип дагы борборунан бир жерге ылайыктап коюп берет. Бир жерден эле. Чоң рахмат жообуңуз үчүн. Анда суроо берген жараныбыз, көрөрманыбыз суроосуна толук жооп алдыго деп ойлойбуз. Эгерде дагы суроолоруңуздар болсо, анда жеке катка кайрылып кое берсеңиздер болот. Сизге эркин микрофон. Биз айтпай калган, бизде быйыл курулуп жаткан бир эки курулуш боюнча айтып койгум келип атат. Тоголокмон айыл өкмөтүндө бүгүнкү күндө куртка кесе курулуп атат. Жалпы наркы 1 миллион 250 миң акш доллары. Бүгүнкү күндө кестин 75% утуп калды. Кудай буйрса, быйыл берилет деген планда бар. Андан сырткары Карой айылында бала бакча башталган, пайдаланууга тургузулуп, алдагы Кудай буйрса быйыл сентябрда берилет деп атат. Жалпы наркы 109 миллион сом. 120 миллион бала бакча. 20 миллион бала бакча. Жана андан сырткары көп бизде пландар болуп атат. Кудай буйрса, биз эгит бүткөндөн кийин каналдарга толук чыгабыз. Элди мобилизация кылып, уюштуруп, бизден бериле турган жардамдар бардыгын планга койдук. Кудай буйрса, апрелдин 15-ине чейин, айдын аягына чейин тазалана турган каналдар тазалап, тиешелүү сууларды салып бергенге даярбыз. Чоң рахмат, убактыңызды бөлүп, элдин суроолоруна жооп берейин деп ачуу тартуу суроолорго сабырдуу жооп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Урматтуу биздин көрөрмандар, кезектеги түз байланышыбыз соңуна чыгып баратат. Биз Тоголокмон айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн башчысы Алмамбет Акматов менен түз байланышта суроолорго жооп бердик. Бул түз байланыш Актау райондук мамлекеттик администрациясынын колдоосу жана Сулук жамааттын медиа борборунун жеңилгеси менен ишке ашууда. Кийинки түз эфирде жолукканга чейин саламатта